И я, с вашего разрешения, согласия, хочу попросить моих коллег, наших друзей, сказать два слова в связи с открытием сегодняшних игр. Наперад у будучыню, сябры! Құрметті Ресейдің президенті Владимир Владимирович, ең алдымен сізге үлкен ризашылығымды білдіргім келеді. Бұл ойын бірегей ойын. Урматтуу Келечек оюндары турниринин катышуучулары, спорт дүйнөнүн элчиси, спорт бул ден соолуктун булагы деп жөн жеринен айтылган эмес. Ошондуктан баарыңыздарга биринчи кезекте ынтымак, экинчи кезекте ден соолук каалаймын. Спортто дайыма күчтүүлөр жеңет, күчтүүңөр жеңгиле. Баарыңыздарга ийгилик каалаймын. Пусть победят сильнейшие.